أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعملوا آل داود شكرا. صدق الله العظيم. Урматтуу жамаат, урматтуу бир туугандар, Аллах субханаху ва таала адам баласын жер бетинде баардык жандыктардан өзгөчө кереметтүү кылып жараткан. Жер бетинде сансыз жандыктар бар. Адам баласы баардыгынан кереметтүү, Аллах акыл бергендигинен. Акыл эс бул ушундай бир чоң неамат, ушундай чоң бир байлык инсандан башка периштеде гана бар. Башка жандыкта мээси бар, бирок акылы жок. Ошондуктан аттар, төбөлөр, пилдер адам баласына баш ийип. Жер бетиндеги бүткүл нерсени Аллах Таалам инсан үчүн, адам үчүн жараткан. Ай, күн, жылдыз, айбандарга анын таасири да жок, кереги дагы жок. Асманды инсандар үчүн жаратты. Асманды карап, Алланын кудуретин таанысын. Жерден чыккан бүткүл мөмө жемиштер, гүлдөр, өсүмдүктөр адам баласы үчүн. Бирок адам баласы дүйнө үчүн эмес. Аллах Таалам адам баласын дүйнө үчүн эмес, бейиш үчүн жараткан. Ошондуктан атабыз Адам алейхиссаламды Аллах Таала бейиште жараткан. Бул дүйнөнү инсанга Аллах Таалам сыноо кылып жаратты. Жашоо дүйнөсү эмес бул. Бул сыноо дүйнөсү. Себеби жашай турган жерде өлүм болбош керек. Жашай турган жерде оору болбош керек. Жашай турган жерде адам картайбаш керек. Жашай турган жерде адам кедей болбош керек. Жашай турган жерде кыжаалатчылык болбош керек. Ушул беш нерсе жок жерде жашаса болот. Ал эми ушул беш нерсе каякта жок? Бейиште жок. Бейишке адам киргенде жарыя болот. Инна лакум ан тахьяу фала тамуту абада. Мына бүгүн силер бейишке кирдиңер, силерге бир өмүр берилет, түбөлүк түгөбөйт бул өмүр деп. Инна лакум ан ташиббу фала тахраму абада. Бүгүн силерге бир жаштык берилет, түбөлүк картайбайсыңар. Инна лакум ан тасихху фала таскаму абада. Бүгүн силерге бир ден соолук берилет, эч качан оорубайсыңар деп. Инна лакум ан тан'аму фала табасу абада. Бүгүн силерге ушундай байлык берилет, эми мындан кийин эч кандай кедейлик, кыжалатчылык болбойт. Ошондуктан бейиште ай менен күн жок болот. Себеби ай менен күн болсо, биз ошол жерде дагы ай санап, күн санап баштайбыз да. Ла фиха шамсан ва ла замхарира. Аллах Таала айтат, аякта күн болбойт. Анан адам ойлойт, күн болбосо кандай жарык болот? Күндөн жарыктык берген Аллах башка нерселерден жарыктык берет бейиште. Ошондуктан бул дүйнө сыноо дүйнөсү. Бир дагы адам өзүнүн жашоосуна ыраазы эмес да. Себеби биз шайтанга аябай чоң бир алданып калганбыз. Бул дүйнө жашоо үчүн келгенмин, жашоо шарты жокко деп кыжалатпыз да. Бул дүйнөдө биз каалагандай жашоо болбой аткандыгына кыжалатпыз. Ал эгер биз бул дүйнөгө сыноо үчүн келген экенбиз деп кабыл алсак, Анда жеңил болот. Бул дүйнө сыноо дүйнөсү. Эмнени сынайт Аллах Таала бизди? Кайсыл адам эң жакшы жашоо өткөрүп келет? Лиябluвакум айюкум ахсану амала. Карап көрөйүнчү, сынап көрөйүнчү, кимиңер эң жакшы жашоо өткөрүп келесиңер, кимдин ыйманы эң таза, эң жакшы, кимдин жасаган амалдары эң жакшы, мамилеси эң жакшы, муашарат, кулк мүнөзү эң жакшы болот. Мына ошол сыноо дүйнөдөбүз биз, жашоо дүйнөдө эмеспиз, туугандар. Шайтан бизди алдаган, шайтан алдап койгон. Ошондуктан инсан колунда бар нерсеге эч качан ыраазы болбой жашайт. Ар дайыма биз колубузда жок нерсени эңсеп жашайбыз. Ошого инсанда шүкүрчүлүк сыфат өтө аз. Аллах Таалам Куранда айткан: «Мага шүкүр келтирүүчү пенделерим саны өтө эле аз». Шүкүр кылуу деген эмне дегени? Ыраазычылык билдирүү. Бирөө сизге бир жакшылык кылса, ыраазычылык билдиресиз, албетте. Бирөө саат берек кылса, рахмат дейсиз, ыраазычылык билдиресиз. Бирок Аллах Таалам бизге убакыт белек кылды, Аллахым бизге жашоо белек кылды. Бирөө сизге көз айнек алып берсе, рахмат дейсиз. Аллах бизге көз берди, ага дагы рахмат деш керек. Шүкүр келтирүү дегени эң биринчиси жүрөктөн ушул нерсени мага Аллах берди деп иман келтирүү, бул шүкүр болот. Акылды Аллах берди, тилди мага Аллах берди, көздү мага Аллах берди, уул кыз перзенттеримди Аллах берди, бул үйдү мага Аллах берди, айдап жүргөн машинемди Аллах берди. Жүрөктөн ошондой ишеним. Албетте, бирөө себеп болду, бирөө аркылуу болду, бирок ушуну мага Аллах берди деп жүрөктөн ошондой кабыл алуу, ошондой ишенүү, бул шүкүр. Экинчиси, тил менен ар дайыма «Альхамдулилла, Аллага ыраазымын, альхамдулилла, альхамдулилла» деп тил менен Аллахка ар дайыма ыраазычылык билдирип жүрүү, бул шүкүрдүн экинчиси. Ал эми үчүнчү жана эң зарылы, Аллах берген ошол байлыкты, Аллах берген ошол сыйлыкты Аллахтын өкүмүнө жараша колдонуу, бул эң чоң шүкүр болот. Аллах Таала Куранда: «I'малу ала Дауда шукра». О Даудтун үй бүлөсү, силер шүкүр амалын жасагыла деген, шүкүр айткыла деген эмес. Шүкүр амалы кандай болот? Аллах Таалам бирөөгө байлык берди, ошону туура жолго иштетүү, бул шүкүр болот. Бирөөгө бийлик берди, элге жардам берүү, ошол шүкүр болот. Пайгамбарыбыздан сурады, көздүн шүкүрчүлүгү кандай болот дегенде, жакшылыкты көрсөң жайгының, жамандыкты көрсөң жашыргының деди. Бул көздүн шүкүрү болот. Тилдин шүкүрү: жакшы сөз сүйлө, тилден жаман сөз айтпа. Шүкүр айтуу менен адам баласы эки чоң байлыкка ээ болот. Биринчиси, Аллах Таала кимдир бирөөгө кандайдыр бир байлык, кандайдыр бир сыйлык берген болсо, Аллахка ыраазымын деп шүкүр келтирсе, Аллах ошол бергенин кайтып албайт. Экинчиси, Аллах Таала көбөйтүп берет. Куранда, Ибрахим сүрөсүндө Аллах Таалам айткан: «وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ». Аллах Таалам жар салды: эгер силер шүкүр кылсаңар, сөзсүз мен силерге ошол сыйлыгым, ошол белегим көбөйтүп беремин. «وَلَإِنْ كَفَرْتُمْ». Эгер шүкүрсүздүк кылсаңар, наалысаңар, арыздана берсеңер, «инна азаби лашадид», анда менин сынообума чыдабай каласыңар. Ошондуктан Аллахка чексиз шүгүр кылып жашоо керек. Бүгүнкү күндө бир дагы адам ачкачылыктан 3 күндөн бери тамак жебей жүрөт деген адам жок, туугандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үйүндө 3 ай бою тамак жасалбай өткөн айлар болгон да. 3 күн эмес, 3 ай. Бүгүн бизде бир күн свет жок болсун, бир күн суу жок болсун, Аллаху акбар, өмүр бою свет жок жашагандайбыз да, өмүр бою сууду көрбөй жашагандай наалыйбыз да. Аллах Тааланын няматтарына шүгүр айтсак, ыраазы болсок, жашоо ушунчалык жеңил болот да. Жок нерсени эңсеп жашабаш керек, бергенге канаат кылыш керек. Аллах Таала өзү сыфаты шакур. Не дегени? Адамдын жасаган кичине амалынан Аллах ыраазы болот. Субханаллах деп койсоңуз, Аллах ыраазы болот. Намаз окуп, сежде кылсаңыз, Аллах күнөөнү кечирет, Рамазандан Рамазанга чейин күнөөлөрдү тазалайт. Ажылыкка барганын тим эле бүт күнөөсүн кечирет. Аллаху акбар! Бул Аллах Таалам биздин жасаган кичине ассаламу алейкум десеңиз, 10 сооп берет. Учурашып жатасыз бирөө менен, ассаламу алейкум, 10 сооп. Алланын сыфаты шакур. Аллах Таала адамдын жасаганына жараша дүйнөдө ошол сыйлыкты, байлыкты көбөйтүп берет. Акыретте Аллах Таалам шүкүр кылуучуларга өзгөчө сыйлыгын, сообун берет. Бирок болгону шүкүрсүз бул адам да, адам баласы. Ошого ар бир адам дүйнө жагынан өзүнөн бир аз төмөндү карап жашаш керек. Биз ар дайыма өзүбүздөн бийигиректи карап жашайбыз. Бир кабаттуу үйү болгон адам кошунасынын үйүн карайт: мунун үйү эки кабат, менде жок, менде эки кабат үйүм жок. Наалыйт, нааразы. Эки кабаттуу үй болгон адам албетте бир кабаттууду карабайт, ал үч кабаттуу үйү барды каалайт. Жөнөкөй машина минген адам өзүнүн машинесинен жогорураак, кымбатыраак, объему чоңураак машинени карап, меники начар, аныкы сонун. Ошондуктан биз жашап жүргөн үйүбүзгө да ыраазы эмеспиз, минип жүргөн унаабызга да ыраазы эмеспиз. Бирөөдүн кийимин, мунуку баланча фирманыкы экен, меники. Аллах Таалам бүгүнкү күндө биз алсыз пенделердин, биздин алсыздыгыбызды билип, 21-кылымда жашай турган пенделерим өтө алсыз болот деп, бизге Аллах Таала няматтарын көбөйтүп берген, башкача берген. Караңыздар, мурдагы доордо падышаларга муздак суу даярдаш үчүн атайын жерди казып, чуңкур кылып, бир жерде сууду ошол жерде салкындатып, падышаларга алып келишкен. Азыр ар бирибиздин үйүбүздө холодильник бар. Мурда падышанын жанында бирден эки тарабына бирден кул, кызматчы падышаны шамалдап, ысып кетпесин. Азыр биздин ар бирибиздин үйүбүздө вентилятор, кондиционер бар. Мурда падышаларды төрт же сегиз ат менен бир арабага мингизип алып туруп айдайт экен. Азыр биздин машинабыздын ичинде канча ат бар? Аллах мурда падышаларга бербегенди бүгүн бизге берип койгон. Бирок баары бир биз жок дегенге аябай устабыз да, наалыганга. Аллах бергенди алхамдулиллах деген өтө сонун сөз. Ушул алхамдулиллах деген сөзгө Аллах ыраазы болот экен да, пендем менден ыраазы болду депчи. Ошону жүрөктөн айтышыбыз керек. Анан айтканда эмнени элестетип айтыш керек? Алхамдулиллах, Аллах акыл берди. Акылы жоктор кээде кыдырышыбыз керек, доктурларды, ооруканаларды барып көрөлү. Алхамдулиллах деп жүрөктөн ошондо айтабыз да. Акылы жокко эң кымбат машина берип коюңуз, эмне кереги бар? Акылы жокко эң чоң үй бериңиз, эмне кереги бар? Алхамдулилла, Аллах акыл берди. Альхамдулилля, Аллах тил берди. Альхамдулилля, Аллахым көз берди, ааламды көрө турган. Альхамдулилля, Аллахым кол берди. Канча адамдар муктаж, бирөөгө кийимин кие албайт. Альхамдулилля, Аллах басканга бут берди. Биз наалыйбыз, машинем жок деп. Бут берди го Аллах Таала. Баскан бутка шүгүр кылсак, Аллах машинени да берет. Аллах уул берди, альхамдулилля. Аллах кыз берди, альхамдулилля. Канча адамдар эчтекеси жок. Адам баласына баарына ыраазы болуп жашаш керек. Муса пайгамбарга бирөө келип айтат: «Аллах Тааладан сурап бериңизчи, мен өтө баймын дейт, байлыгымды башкара албай калдым, кичине азайтып берсинчи», — дейт. Макул, сурап берейин. Экинчи бирөө келип айтат: «Аллах Таалага айтыңызчы, мага кичине байлык берсинчи, үстүмдөгү ушул бир кийимден башка эчтеке жок». Макул, сурап берейин. Муса алейхисалам Тур тоосуна чыгып, Аллах менен баарлашат эле. Сурады. Аллах Таала айтты: «Жанакы байга айткының шүгүр кылбай койсун», — деди. А жана кедейге айткының көбүрөөк шүгүр кылсын деди. Муса алейхисалам келип байга айтты: шүгүр кылсын. Аллах Таала айтты, сени азыраак шүкүр айтсын, азыраак шүкүр кылсын, байлыгын азайтып берейин деди десе, айтат Муса: «Мен кантип Аллага шүгүр айтпаймын? Аллах мени бирөөгө көз каранды кылбаса, Аллах мени көптөгөн жакшылыктарды жасоого мүмкүнчүлүк берсе, мен шүкүр кыла албай койбоймун». Анда өзүң билесиң, байлыгы андан бетер көбөйүп кетет. Экинчисине келип айтат: «Аллах сага айтты, көп шүкүр айтсын деди» десе, нааразы болот Муса: «Эмнесине шүкүр айтам? Эмнеге шүкүр айтышым керек? Мен болгон бүткөнү бир эле көйнөгүм болсо», — деп нааразы болуп кетип калат. Арадан убакыт өтүп, Муса алейхисалам бир талаада баратса, көкүрөгүнө чейин кумга чөгүп алып жаткан экен жанагы кедей. «Эмне болду?» — деп сураса, «Нааразы болуп бараттым эле, катуу бир шамал келип, ошол көйнөктү да учуруп кетти», — дейт, «эчтеке калбай калды». Ошондуктан Аллах берген неаматтар өзү дүйнөгө тең келбейт. Ким көзүн берет, тилин, акылын ким берет дүйнөнүн ордуна? Эч ким бербейт. Ошондуктан шүгүр келтирип жашаган инсандын, Аллахка ыраазы болгон адамдын Аллах дагы эптеп жасаган ибадатынан ыраазы болот. Биздин өзү намаздарыбыз дагы, туткан орозолорубуз дагы, Аллах эле кечирсин, окуган эки рекет намазыбыздын ичинде өзүбүз билебиз, эмнелерди гана ойлобойбуз, каяктарга гана барып келбейбиз. Аллах дагы биздин ошол эптемей намазыбызга ыраазы болот. Качан биз ыраазы болсок, альхамдулилля. Ошондуктан тил менен дайыма шүгүр, ыраазымын. Өзү бизде жакшы бир адат бар: кимди эле сурасаңыз, «Кандайсың?» десеңиз, «Жакшы» дейт. Ошону жүрөктөн айтышыбыз керек да, «Жакшы» деп, альхамдулилля. Бир адам ооруп, ысытмасы 39,5 болуп турган экен. Бирөө ден соолугун сураганы келип сураптыр: «Кандайсыз?» — десе, «Аллахка шүгүр, тилим сүйлөп эле жатат, көзүм көрөт, бутум деле басат, кол да иштеп жатат, акылым да жайында, болгону кичине ысытмам бар», — дейт экен. Аллах кечирсин, биздики 37 болуп көрсүнчү, 37ден бир аз өтсүн, бир дагы жакшылык көрбөгөндөй жашайбыз да, бир жолу дагы басып көрбөгөндөй наалыйбыз, нааразыбыз да. Ошондуктан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Момундун акыбалы аябай таң калыштуу. Эгер кыйналса, чыдайт, ага сооп алат. Сыйлык алса, Аллахтан шүгүр айтат, ага сооп алат», — дейт. Ошондуктан Аллах Таала кээде кээде сынап көрөт. Кээде кээде кичине чоң сыноо менен сынаса, биз динден да кайтып кетебиз. Жок, андай сыноо менен сынабайт Аллах Таала. Кичине баш ооруу менен, кичине Аллах Таала ысытма менен сынайт. Кана, бүгүн да барабы мечитке же барбайбы? Күндө басып барат эле, бүгүн кичине ысытма берейинчи, барабы же барбайбы? Сыноо ошол. Күндө жакшылык жасайт эле, бир жолу кыйнап көрөйүнчү, кана, жасайбы, жасабайбы? Ошондуктан. Жүрөгүбүздөн Аллах бизде эмне болсо, ошону Аллах берди деген ыйман менен. Асмандан жамгыр жаады, Аллах жаадырды. Биз эмне дейбиз? Булут келди, азыр жамгыр жаайт. Булут келет, өзүнөн өзү жамгыр жаайт, өзүнөн өзү күз болот, жаз болот эмес. Аллах жамгыр жаадырды. Жүрөгүбүздөн ошондой ишеним. Дыйкандар шүкүрсүз болсок, Аллах жамгыр да жаадырбайт, мурапка да суу бербейт. Суу жок. Анан көтөрүлүш чыгарабыз: «Суу бергиле, суу бергиле». Шүгүр айталы, көп шүгүр айтсак. Азыр «мен кедеймин» деген адам жок, туугандар. «Кедей болсоң, көчүп көр» деген бар го. Ошол «мен кедеймин» дегенди бир көчүрүп көрүңүзчү, жүгү канча машина болот экен. Пайгамбарыбыздын заманасында бир сахаба, саат канча болду, бир сахаба намаз окуп, салам бергенде эле чыгып кетет экен. Салам бергенде эле чыгып кетет экен. Анан бирөө бир күн: «Кой, бизди жаман ойго калтырба, айтчы, сен эмнеге эле ушул салам берсек эле чыгып кетесиң, кичине туруп бата дуба кылбайсың?» — десе, «Мен үйүмдө болгону бир эле көйнөк бар. Мен азыр намаз окуп, бат баттан үйгө барайын, жубайым кийип намаз окуйт», — дейт экен. Азыр ошондой адам барбы? Азыр бизде тойго кие турган өзүнчө кийим, базарга барганда өзүнчө, мазарга барганда өзүнчө, оюн футболго өзүнчө, кокус тоого чыгып калсак өзүнчө. Бизде кийимдерибизден, үйдө каякты карасаңыз кийим. Дагы эле эмне, балаңыздан, кызыңыздан сурасаңыз, «Менде кийим жок» дейт. Ошон үчүн Аллахка шүгүр кылып жашайлы, туугандар. Альхамдулилля деген өтө сонун, өтө жакшы нерсе. Аллага шүгүр айталы, баарына ыраазы бололу. Кичине сыноолор келсе, сабыр кылалы. Ошол дагы Алланын астында бизге чоң чоң сыйлыктарга ээ болот. Аллах Таалам баардыгыбызды шүкүр кылуучу пенделерден кылсын. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك.